Саламатсыз бе. Ода заттықтын бейж жана дүйнө берүүсі. Прагадағы студияда мен Али Токтакунов. Адаттағыда елі дүйнөді жана коңшы өлкөлөрдөгү Кыргызстанға кызыктуу же тиешеси таасири бар темаларды талкуулайбыз алдыда. Кытай глобалдашууну кызуу колдоодо. Экономикасы солгундаганына карабастан бул коңшу өлкө дүйнөгө таасирин арттырууну максат кылабы. Нурсултан Назарбаев айрым бийлик укуктарын бөлүштүрүүдө Казакстанда парламентаризмдин карааны көрүнөбү же бул жөн гана мураскерге даярдыкпы? Алдыда ушул эки коңшу өлкө тууралуу кеп кылабыз, адегенде Кытай. Кытайда өлкөнүн парламенти эл өкүлдөрүнүн жылдык сессиясы өтүүдө. Коммунисттик партия башкарган коңшу өлкөдө парламент аткарууга милдеттүү дегенде эле чечим чыгарбайт. Ошентсе дагы анын чоң шаан-шөкөт менен коштолгон жылдык олтурумдарында Кытайдын мүдөөсүнөн кабар берген айрым жарыялар жасалат. Кытайдын саясатындагы дүйнөгө таасир эте турган айрым жаңы багыттарды Кыргызстан үчүн башкы насыя жана грант берүүчүгө айланган өлкө менен экономикалык кызматташтыктын мүмкүнчүлүктөрүн, тобокелчиликтерин кесиптешим Улан Алымкулов менен талкуулайбыз. Жана ошондой эле талкуубузга Бишкектен экспертибиз Жибек Жолу аналитикалык борборунун директору Талант Султанов түз кошулат. Талант мырза, кош келипсиз. Ошондой эле Кытайды жакшы билген башка талдоочулардын дагы көз караштары бар. Эми адегенде бул өлкө тууралуу Элиза Кененбаеванын маалыматын уга алсак. Бейжиндин кызыл-тазыл жасалгаланган элдик жыйындар залында парламенттин жылдык олтурумдары адатта 10 күнгө созулуп 3000 делегаттын катышуусунда өтөт. Быйыл 5 мартта ачылган мартабалуу жыйынды утурлай борбордук Тяньаньмэнь аянтында салткайлангандай эле мамлекеттик жилекти көтөрүү салтанаты уюштурулду. Коопсуздук чаралары күчөтүлдү. Өкмөт жетекчилери эл өкүлдөрүнүн бүткүл кытайлык жыйынынын жылдык олтурумдарында жасаган жарыялар адатта Бейжиндеги багыттын тууралыгын колдоо ишарасы катары делегаттардын кызуу кол чабуулары менен коштолот. Премьер-министр Ли Кэцян парламент сессиясындагы быйылкы баяндамасында кытайлыктарды нааразы кылган маселе абанын булганышына да көңүл буруп, кара тумандан кутулуу аракеттери ыкчам көрүлөрүн убада кылды. Биз асманыбызды кайрадан көгөртөбүз. Абанын оор булганышына каршы күрөшүү үчүн натыйжалуу чараларды көрөбүз. Быйылкы жылы болот өндүрүштөгү кубаттуулукту 50 миллион тоннага азайтып, көмүр өндүрүүнү кеминде 150 миллион тоннага кыскартабыз. Азырда энергия муктаждыгынын 60%дан ашуунун көмүрдөн алып жаткан Кытайдын ири шаарларын айрым учурларда кара түтүн күндүн көзүн көргөзбөй каптап калат. Эл болсо бет кап тагынып жүрүүгө аргасыз. Бейжиндин өндүрүштө сандык көрсөткүчтөн кетүү саясаты экономикадан өсүү ыргагынын да акырындык менен басаңдашына алып келүүдө. Парламент отурумунда дүйнөнүн экинчи ири экономикасындагы быйылкы өсүш былтыркыдан да төмөнүрөөк 6.5% деп жарыяланды. Ичкидүн өнүмдүн быйылкы жылдагы 6.5% мерчеми менен биз максималдуу натыйжага жетишүүгө аракеттенебиз. Калк демекчи Бейжиндеги чоң жыйында премьер-министр Ли Кэцян айыл жерлерден жакырчылыктан быйыл 10 миллион адам чыгат, алардын 3 миллиондон ашууну буга чейин жашаган аймактарынан көчүрүлөт деп ырастады. Өкмөт башчы ошондой эле Бейжиндин эл аралык коомчулукка, коңшуларга ишарасын да жолдоду. Кытай такай туруктуулук жана стабилдүүлүк тарапта турат. Такай теңдик жана адилеттик принцибине берилет. Биз протекционизмдин түрдүү формаларына каршы чыгабыз жана глобалдык башкарууга жигердүү аралашабыз. Деген Кытай премьеринин бул сөздөрү байкоочулардын баамында дүйнөдөгү азыркы соода эрежелери Кытайдын пайдасына ойноп жатканын ачыктады. Элиза Кененбаева, Азаттык. Элизага чоң рахмат. Биз мына ушул сюжетте айтылган маселелерди талкуулоону улантабыз. Улан, мынакей партиянын жыйыны өтүп атат. Ошол эле учурда билесиз, бул жылдык жыйын салткайланган парламенттин, кечиресиз, парламенттин жылдык жыйыны. Ошол эле бирки коммунисттик партиянын 5 жылда бир өтүүчү курултайына караганда албетте макамы жагынан, мааниси жагынан бир аз төмөн болуп эсептелет. Ошентсе дагы бул жолку жыйында
көңіл бұрчу мәселелер деп енелерді айтып жатқанына шеттен қарап тұрған эксперттер. Негізінен мен батыста байқаушылары Қытай парламентінің жиынын спектакль, шоу деп нөзішеді, да? Бірок мына ресми өкілдердің жасаған білдірулері, айрықша сол парламенттің жылдық жиын алқағында өткен пресс-конференцияларда, аға шетел журналистерге қатысып сұрау беру мүмкіншілігіне, ошол жиындарда Қытайлық айрым ресми өкілдердің мына түсіндірмелер менен шығып сөйлеулері Қытайдың мына билігі емнен ойлап жатқанынан бір ишара хабар бергендіктен қандай да бір қызығу бар, да? Анан быйыл четелдик байкоштор эмнеге көңүл буруп жатышат, эмнеге? Мына эми Кытай болуп кетсе дүйнө солко жетип жатабыз да, өзгөчө экономикалык маселеге келгенде, валюта саясатына келгенде. Андыктан биринчи көңүл бурулган маселе албетте ушу Кытай экономикасынын ыргагы өз ширга кандай кетери. Бул мына 6.5% деп айтылды да, бул былтыркыдан 0.02% төмөнүрөөк. Демек Кытайдын бүгүн экономикасынын ички дүйнөнүн акчалай көлөмү бир 11 триллион долларга жакындап калганын эске алганда, бул 0.2% төмөндөө дагы мындай чоңураак тыш дүйнөгө сезилчү маселе, да? Эгер экономиканын ыргагы төмөндөгөн шартта Кытай ошо тыш дүйнөдөн анын ичинде коңшуларынан чикизат алууну азайтат, да? Бул биринчи маселе. Экинчи көңүл бурулган маселе бул Кытайдын аскерий бюджети канча көбөйөрү жана анын көлөмү, да? Аскерий бюджеттин көлөмү адатта ошо Бээжиндин стратегиялык ишараларынын бир стратегиялык максаттардын ишарасы катары саналат, да? Бир 150 миллиард доллар экен расмий айтылганы, расмий айтылган 150 миллиард доллар. Ошол бюджет быйыл 7% дагы көбөйөт деп айтылды. Бул эми жогорку жетекчилер тарабынан жарыяланган жок, мына төмөнкү деңгээлдеги расмий өкүлдөр, ошондой эле мамлекеттик медиа тарабынан айтылды, да. Бирок эми Кытайга жакындан байкоо салгандар бул өлкөнүн аскерий бюджети мындай ачык эмес, транспаренттүү эмес. Анын багы актуалдуу коротуулар сарптоолору ошо расмий айтылгандан алдаганча көп болушу мүмкүн деп санашат, да. Үчүнчү маселе эми акыркы кездери мына глобалдык башкарууга жигерди барлашарын, экономикадагы глобалдашууну эми өз алдыга түртөрүн айтып жаткан Кытайдын Кошмо Штаттар менен азыркы администрация, мына Дональд Трамптын ушунда мамилеси кандай болору. Өзгөчө мына Дональд Трамптын буга чейинки айрым позициялары, жарыяланган айрым позициялары Кытайдын мына соода саясаты жаатындагы кызыкчылыктарына каршы келет, да. Бул кызматташтык кандай кетери, мында азырынча аныктык жок. Азыр глобалдык деп сөз кылып калдык. Негизи эле Кытайдын өзүндө болуп аткан бир өзгөрүүдөн байкап айта кетели, да. Кытайда экономикалык солгундоо жүрүп жатат, да. Бул эмнеден кабар берет? Бул эмне деп чечмеленип жатат? Өзү эми мында да бир эки саясаттагы ошо реалдуулук да бар, да, ошо Кытайды билгендердин айтымында. Негизи экономиканы басаңдатуу саясаты мына акыркы бир нече жылдан бери жүрүп жатат. Мына былтыр 6.7% өстүп жарыяланган. Бул акыркы 26 жылдагы эң төмөн көрсөткүч экен, да. Быйыл андан да төмөн болот деп жатат, да. Кытай бийликтери муну өзү неме менен бир себеп менен түшүндүрүшөт. Бул Кытай мурдагыдай товар өндүрүүдө сандык жана тездик режимине таянган формуладан сапат жана натыйжалуу эффективдүү иштөө режимине өтө баштадык дейт. Ошол себеп менен түшүндүрүшөт. Бирок эми бул жерде башка реалдуулуктар дагы бар өңдөнөт. Мисалы башка реалдуулуктар да бар, да. Мына Кытайдын өзүнүн ички маселелерин алганда. Бирок бул төмөндөө ошол эле Кытайды жакшы билген эксперттердин айтымында Кытайда азыр экономика төмөндөгөн катар мына сырткы инвестиция чыгышын чектөө, капиталдын чыгышын чектөө саясаты жүрүп жатат, да. Бул өкмөт мындай саясатты негизинен мына жеке инвесторлорго карата колдонду, да. Бирок ушул нерселер мына Кытайдын коңшуларга насыя берүү саясатына эч таасирин тийгизбейт экен, да. Анын себебин бизге мына АКШдагы Евразия тобу деген талдоо уюмунун Кытай боюнча эксперти Келси Бродерик айтып чечмелеп берди. Азыр ошол пикирди угуп көрөлү. Бул Кытай үчүн мындан жогору өсүшкө жетүү кыйын болорун моюндагандык, өзгөчө глобалдык экономикадагы өсүштүн мыкты эместигин, батышта протекционисттик саясаттын белгилери чыгып жатканын эске алганда. Андыктан Кытай өз экономикасынын табигый ыргагында эске алуу менен мындан жогору кете албасын түшүнүп жатат. Демек, бул жерде эки фактордун ортосунда тең салмакталган аракет бар. Бирок биз Кытайдын өзүнүн экономикалык кыйынчылыктарынын негизинде анын насыялары бир жол, бир кур демилгесинин боюнда жаткан өлкөлөрдө, түштүк чыгыш Азияда, Борбор Азияда кыскарып кетишин күтпөйбүз. Бул Бээжиндин саясий да, экономикалык жактан да улуттук стратегиясынын негизги компоненти. Алар үчүн чечүүчү маселе. Кытай өзү перифериясындагы өлкөлөрдө тикелей чет элдик инвестиция жагынан алдыга чыгууну көздөйт. Четте инфраструктуралык долбоорду каржылоодо ал өзүндөгүдөй мамлекеттик жана жеке сектордун өнөктөштүгүнө кызыктар. Азиянын инфраструктуралык инвестиция банкы, бир кур, бир жол стратегиясы, жаңы уюшулуп жаткан БРИКС банкы Кытай алдыдагы жылдары сырткы каржылоосуна колдонулуучу ыкмалардан болот. Улан, мына бир маселени да белгилеп кетиш керек, да. Жана
сюжетте да айтылбады, негізе Қытайдың премьер-министрі айтып кетті, біз протекционизмге қаршыбыз, өз базарын ғана қорғап, глобалдық деңгейде ашылуға, ашылбай өз базарын ғана қорғауға қаршыбыз деп, біз глобалдық деңгейге ашыламыз деп премьер-министр айтып кетті, да, өзінің экономикасы солғында отқан шартта, бұл емін үшін мындай саясатын өзгертуі еді. Быйыл январда мына Кытайдын президенти Си Цзиньпин мырза Давосто дүйнөлүк бизнес элита чогулган жана экономикалык форумга биринчи рет келди да. Ал жерде ушу эркин сооданын бир пайдалуулугун абдан кызык колдоп сүйлөдү. Демек бул ушу Кытай үчүн эркин сооданын мааниси буга чейинкиден дагы артып бара жатканынын белгиси да. Эми глобалдашуунун Кытай үчүн баягы оң таасири, оң жагы буга чейин тасталган факт. Мисалы мына эки тараптуу соода келели, АКШ менен би, Европа Бириндиги менен би, утуш баары бир Кытай тарапта да. Экспорту көп, мына утуш Кытай тарапта. Бирок ошол эле экономикалык глобалдашуу Кытайдын өзүндө мындай бир ашыкча өндүрүш кубаты деген бир көйгөй жаратты да. Бул эми баягы иш гана бар, товар чыгарат, бирок сата турган жери жок да. Ушундай проблеманы жаратты. Өндүрүү көбөйүп кеткен аябай. Анан ушундан улам жанагы бир кур, бир жол деген мындай стратегия эмнекелер чыгып жатат да. Анан ушунун себептерин биз мына орусиялык Кытай таануучу Алексей Масловтон сурадык. Ал ушу Кытайды мына экономикалык глобалдашуунун жаңы формаларын алдыга түртүүгө бир мажбурлап жаткан жагдайлар тууралуу айтып берди да. Факторлор эмнелер? Бул Кытай бүгүн өзүнүн проблемаларын өлкөнүн ичинен чыкпастан туруп чече албайт дегенди билдирет. Анткени Кытай экономикасында көйгөй кыйла эле топтолуп калган. Бул биринчи кезекте экономикалык өсүштүн жайлашы, албетте ички социалдык нааразычылыктын күчөшү. Премьер-министр Ли Кэцян өзү атагандай, сөлөкөт ишканалардын абдан көптүгү, андай ишканалар али иштеп жатканы, кандайдыр бир продукция өндүргөнү менен алардын эч кимге кереги жок. Жыйылып калган бул проблемаларды чечүүнүн бир жолу Кытайды сыртка карай кеңейтүү. Биринчи кезекте каржыны чет элдик базарларга, Борбор Азиянын, Латын Американын базарларына салуу. Бирок бир нерсени эске алуу керек. Болжолдуу эсептер боюнча Кытай 2016 жылга карата чет элдик активдерге, чет дүйнөгө 250 миллиард доллардан ашуун каражат салган. Бул чоң эле сумма. Бирок мунун кайра эле болжолдуу эсептер боюнча 30% эле эффективдүү деп саналат экен. Андыктан азырынча Кытайдын кеңейиши каржылык жактан анчалык натыйжалуу эмес. Экономикалык жагы түшүнүктүү болду улан. Бирок ошол эле учурда Кытайдын мына дүйнөлүк глобалдык башкарууга катышабыз деген мүдөөсү жаңы эле чыгып атат да. Туурабы? Жаңы чыгып атат да. Салыштырмалуу жаңы нерсе да. Бул Кытай мына буудагы башкаруучу орган коопсуздук кеңешинин мүчөсү экенине карабай, бул салыштырмалуу жаңы чыгып жаткан маселе. Мына Си Цзиньпин мамлекет башчылыкка келген 2013 жылдан бери көтөрүлүп жаткан маселе да. Бул нерсени мына могу парламент жыйынында премьер министр Ли Кэцян да кайталады. Бирок мунун да өз жүйөсү бар экен да. Ошону биз кайра эле ушул жүйөсү эмне деп жана орусиялык Кытай таануучу Алексей Масловтон сурап көрдүк, угуп көрөлү. Глобалдык маселелерди чечүүдөн четтетилгенин Кытай 2013 жылдан бери дээрлик такай айтып келүүдө. Муну менен ал глобалдык проблемалар негизинен АКШ жана анын өнөктөштөрү тарабынан чечилип жатат дегенди каңкуулап жатат. Эми болсо Бээжиндин глобалдык проблемалардын чечилишине таасир көргөзүүнү каалайбыз дегени биринчи кезекте каржылык маселелер, дүйнөлүк базарларды, товардын акыркы баасын тескөө, жүк ташуу, дүйнөлүк коопсуздукту камсыздоо маселеси. Башкача айтканда, Кытай эл аралык уюмдардагы каржылык көзөмөл органдарындагы ролун арттырууну кеңейтүүнү көздөөдө. Бирок бул жерде бир аз куулук да бар. Иш жүзүндө алардын эшигин Кытай үчүн эч ким деле жапкан жок. Ал глобалдык башкарууга катыштырылбаган деген идеяны өзүнүн ийгиликсиздигин түшүндүрүү үчүн да талкуулап жатат. Кытайдын мүдөөсү, экономикалык амбициясы тууралуу уктук да, Улан мырза. Ушул жерден бирок эми Кыргызстан менен болгон мамиле тууралуу да сөз кыла кетпесек болбойт да. Кадырман көрөрман, угарман, сиз азаттыктын бир жана дүйнө берүүсүн угуп жатасыз жана көрүп жатасыз. Биз берүүбүздү улантып Кыргызстан үчүн башкы насыя грант берүүчүгө айланган Кытай менен экономикалык кызматташтыктын алдагы мүмкүнчүлүктөрүн жана тобокелчиликтерин Бишкектеги экспертибиз Жибек жолу аналитикалык борборунун директору Талант Султанов менен талкуулайбыз. Талант мырза, кош келипсиз. Мына тоо көтөр жеринен эле баштасак да, Кыргызстан менен Кытай Борбор Азия ортосундагы эң ири долбоор темир жол долбоору. Жанагы Бээжиндин бир кур, бир жол саясатына шайкеш келет. Бирок ага карабастан эмне үчүн бул долбоор ишке ашпай келатат деп ойлойсуз? Саламатсыздар.
Мен эскерип кетсем, ушул айтылган бир жол, бир кур деген проект 13-чү жылы Си Цзиньпин Бишкекте жарыялаган биринчи жолу. Ошодон бери Кыргызстан Кытай арасында көп проекттер ишке ашкан, инфраструктура, энергетика жактан. А бул проект, сиз айтканда, абдан чоң проект, темир жол, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу. Бул жерде мен 3 маселени көрүп жатам, 3 фактор. Биринчи фактор бул калияны көп талкуулоо болот. Кытай болсо, мисалы, эл аралык калияны колдоно десек, биз айтабыз, Кыргызстандын жана мурунку Совет Союзунун калиясын колдоно деп көп талкуу болду. Экинчи фактор бул жол кайсы жерден өтүш керек деп. Кытай эң кыска жол менен өтө эле дейт, Кыргызстандын түштүгү. Бирок ал Кыргызстандын айыл шаарларын аралабай өтүп кетет экен. Биз болсо айтабыз, жок, бизге анда эч кандай пайдасы болбой калат. Негизинен Кытай өзүндөгү экономикалык солгундолорго карабастан мына ашык акчасы бар деп баары бир ошону түз инвестиция катары сыртка жымшоого кызыктарлыгын билдирип келет да. Анан Кыргызстандагы жанагы бага ачылбай жаткан ГЭС курулуштарына Кытайдын инвестиция тартууга болобу же алар салышы мүмкүнбү же бул Кыргызстандын кызыкчылыктарына мындай дал келбейби? Абдан жакшы суроо. Бул ушул суроо биринчи суроого да байланыштуу. Анткени бул жол эмнеге темир жол салынбай атат? Абдан көп инвестиция талап кылат. А бул инвестицияны кантип кайтарабыз деген да суроо абдан курч турат. Ошондуктан бул ГЭСтерди да талкуулоогондо ГЭС салгандан кийин тарифтер ушул инвестицияга кайтарганга мүмкүнчүлүк береби деп азыр биз инвестиция кылабыз дегендер көп. Кытайдагы башка да жакта компаниялар даяр. Бирок Кыргызстанда дүйнө жүзүндө эң төмөн электр тарифтери, ошондуктан инвестиция кылган кишилер абдан инвестицияны көпкө чейин күтөт кайта келерин. Ошондуктан мен ойлойм, бул проекттер абдан кызыктуу, бирок тариф политикасын саясатында биз карашыбыз керек. Кыргызда сөз бар, алган март, берген март эмес, алган март дегенче акчаны го ала берет. Ошол эле учурда бирок чочулоолор да бар, алар жөнүндө сиз айтып атасыз. Мына кытайлык кредиттер, насыялар Кыргызстанга бир мындай бир оор пайыздар менен келип атат, шарты оор татаалыраак деп айтып келишет эмеспи? Негизи эле Кытай менен кызматташтыкта аласа бересе де башка кандай тобокелчиликтер, чочулоолор бар? Чынында азыркы убакытка чейин биз алган насыялардын көбү льготный ставка менен келаткан, Кытайданбы же дүйнөлүк банктанбы. Бирок жакында биз болсо кедей мамлекеттерден азыр келиши орточо мамлекеттерге тизмесине кирдик. Бул эмнени көргөзөт? Эми болсо бизге келген инвестициялардын, кредиттердин баасы көтөрүлөт. Ошондуктан биз ошого да даяр болушубуз керек. Инвесторлор Кытайдагы азыр акчаны жөн эле таратпайт. Алар болсо ар бир проектти канчалык экономикасы күчтүү деп карап чыгып, алар дагы пайдасын көрө турган болсо, ошондо гана инвестицияны кылат деп биз ошону азыр түшүнүшүбүз керек. Эми льготный кредитованиеден биз азыр уже акырындап рыночный кредитованияга өтүп баратабыз. Ооба, ооба. Бул мезгил талабы дебейсизби? Сизге чоң рахмат, Талант мырза. Азаттыктын Прагада студиясы менен түз байланышта Жибек жол аналитикалык борборунун директору Талант Султанов болду. Ошондой эле кесиптешим Улан Алымкул уулу биздин талкуубузга катышты. Сизге дагы чоң рахмат. А биз талкуубузду улантып кийинки темабызга өтөбүз. Азаттык социалдык тармактарда. Фейсбукта Кыргыз Азаттык үналгысы, Твиттерде Азаттык радиосу, ВКонтакте жана Инстаграмда Азаттык кейжи, Одноклассникте Азаттык, Ютуб каналыбыз Азаттык медиа. Бардык жаңылыктар, видео жана уктуруулар сиздин алакаңызда. Утуруп берүүбүздү улантабыз. Эми кезекте Казакстан. Казакстан күчтүү президенттик башкаруудагы өлкө. Баш мыйзамы 95-чи жылы кабыл алынып, андан бери бир нече ирет өзгөртүлүп, туңгуч президент Нурсултан Назарбаевдин бийлиги чыңдалып келген. А быйыл январдын 25-инде Казак президенти күтүүсүз билдирүү жасап, өкмөт менен парламентке бийлигинен бөлүшүүнү демилгелеген. Бул албетте коомчулукта түрдүү күмөн күдүк талаш талкууларды жаратты. Алардын арасында 76-дагы Назарбаев акырындап бийликти өткөрүп берүүдө өзүнүн мураскерлерине дегендер басымдуу ак ордо болсо, бул заман талабы, демократиялык өнүгүү үчүн деп чечмелөөдө. Бүгүн талкуулачуу маселебиз мына ушул, адегенде президенттин кайсы бийлиги кимге өтүп жатканын Кубат Касымбеков түшүндүрүп берет. Осы тарыхый чечиммен баршаңызды чын жүрөктөн куттуктайм. Конституцияны өзгөртүү боюнча президенттин сунушу бир ай элдик талкууда болду. Андан соң парламент эки гана күн талкуулап, жарым саатка жетпеген убакытта кабыл алды. Основная суть
Елбасы сунуштаган конституциялык реформанын негизги маңызы мамлекеттик бийлик бутактарынын ортосунда бийликти кайра бөлүштүрүү. Реформанын башкы максаты аткаруу бийлигинин эффективдүүлүгүн, жоопкерчилигин жана ыкчамдыгын арттыруу, президенттик башкаруу формасын, президенттик бийлик вертикалын сактап калуу менен бирге эле парламенттин көзөмөл функциясын күчөтүү. Мындан кийин президент Назарбаев дароо кыңыр кынтыгы бар жогун аныкташ үчүн долбоорду конституциялык кеңешке жөнөттү. Алар толук жарайт десе, 19 беренесине 26 өзгөртүү керек. Анын негизгилери булар. Президент өкмөт мүчөлөрүн өзү гана дайындап бошотуп келген. Эми президент, премьер-министр, мажилис менен макулдашып, сунуштаган адамдарды дайындайт. Коргоо, ички иштер жана тышкы иштер министрлерин гана президент өз алдынча бекитет алат. Өкмөт башчы негизги багыттары, чечимдери тууралуу президентке гана эмес, парламентке да отчет берет. Президент эми өкмөт менен премьердин жарлык буйруктарын жокко чыгара албайт. Чечимдер үчүн өкмөт өзү гана жоопкер. Казакстанда амбициялуу мамлекеттик программалар көп. Аны президент гана бекитчү. Эми бул функция толук өкмөт көтөт. Мындан тышкары бюджет кызматкерлеринин айлык акларын эми президент эмес, өкмөт өзү бекитет. Өкмөттүн президент менен парламенттин алдында жоопкерчилиги тең. Эгер жаңы мажилис шайланса, өкмөт тарайт. Мурда жаңы шайланган мажилис ишеним көрсөтсө, иштеп аткан өкмөт ишин уланта берчү. Жергиликтүү кеңеш маслихатты президент гана тарката алса, эми аларды таратыш үчүн президент, премьер-министр жана парламент палаталарынын спикерлери менен кеңешчи керек. Ошол эле учурда биринчи президент элбашынын статусу өзгөртүлбөйт делип, Казакстандын бүтүндүгү көз карандысыздыгы менен теңделди. Казахстандагы мына ушул окуяларды талкуулайбыз азыр. Бул үчүн бизге Азаттыктын казак кызматынын журналисти Галым Букаш келди. Галым мырза, саламатсызбы? Биринчи суроо мынакей: 27 жылдан бери башкарып келди Казакстанды Назарбаев, анан эмне үчүн чукул ушундай өзгөртүүлөргө барып жатат? Бул чоң өзгөртүүлөрбү? Расында да өтө көп өзгөрүш жасалды. Нурсултан Назарбаев буган дейин декларативдүү түрдө көптөгөн өзгөртүүлөр тууралуу, реформалар тууралуу айтып келген, бирок да бул жолгусу расында да 19 бапка 26 өзгөртүү жасалды деген ауыз толтуруп айтарлыктай нерсе. Бирок да так айналып келген кезде президенттик бийлик сол күйүнчө калып тур, негизги бийлик президенттин баары бир колунда калып тур. Шешим кабылдоо, аскер, улуттук коопсуздук сыяктуу нерселер жана акимдерди шайлоого катышты. Эмне үчүн ушул кадамдарга барып атат? Бул энди ар түрлүү себептер болуу мүмкүн. Мен жергиликтүү сарапчылар менен сүйлөшкөндө да, саясаткерлер менен да сүйлөшкөндө ар түрлүү пикирлер эстейбиз. Сондай бир пикир президент дал азыр өзүнүн жасынын келгенин түшүнүп, балким өзүнөн кийин саясий турактылык болуу үчүн кандай да бир саясий күчтөрдүн, топтордун тең болуу үчүн алык шарттар жасап кетейин деп жатырма дегенде болжом бар. Бирок экинчи жагынан көз алдау деп эсептейтин адамдар да бар. Мисалы буган дейинде Казакстан президенти халкаралык коомдоштуктун көзүн алдау үчүн ар түрлүү ошондой реформа тууралуу бастамалар көтөргөн, бул да сонун бирөө ма деп кауптенетиндер да бар. Калым мырза, биз азыр Казакстанда саясатчылардын дагы пикирин уктук да. Мынакей аткаруу бийлигинин ыйгарым укуктары менен жоопкерчилиги күчөп, алар эми президентке катар парламентке дагы отчет берип баш ийип калып атат да. Ушуга байланыштуу чынында парламентке бийлик тийдиби, өкмөткө бийлик тийдиби деген суроолорубузду саясатчылар Жасарал Кубаныш Алин, Серик Болсун Абдилдин жана саясат талдоочу Расул Жумайлыга узаттык, тыңдасак. Назарбаев өзү айтты, мен эң жогоргу бий, жогоргу арбитр болом деп сүйлөдү. Демек баарлыгын жаңагы жогоруда отуруп алып, сол өзү бий, өзү кожа, калай айтса да сол жүзөгө ашыратын болот. Энди сөз жүзүндө чын маанисинде кеңейтилип отур го, анын енгизилген өзгөрүштөрдүн бир талайы айтылды. Былайша караганда демократияга жакын, тың, ызгы өзгерістер деп тануға болады. Бар жоғы қателеспесем 23 өзгеріс енгізіліп отыр. Екінші жағынан енді бізде сөз жүзіндегі бір жарияланымдармен іс жүзіндегі жағдайға келетін болсақ, бұның екеуі қабыспай жататыны белгілі. Парламенттің жұмысы ешқандай өзгермейді. Әл халықтың көзбояуы үшін халықтың алдында жасайтын мүмкін шаруалар болар.
бірақ оның бәрлігі да бір адамның нұсқауымен жасалады. Ол не айтса, соны парламент қабылдайды деп есептеймін мен. Қалмырза, мына бұл кішілерді айтып отырады, басқа қазақстандық саясат талдаушылар да айтып отырады да, оның үстіне мәжілістің дерлік бөлігін Нұр Отан партиясы түзеді емес пе, президент лидерлік қылған. Ұшында нұлам, Ишенбей айтып жатты, дегеле реалды өзгерулер бола ма, билік системасында шыңдау әлі тең салмақташу бола ма? Сіздің ой. Парламент, Қазақстандағы парламент тарихын алып қарайтын болсаңыз, соңғы 20 шақты жылда парламенттің тәуелсіздігі, депутаттардың бастамашылдығы барған сайын кемп бара жатқан байқайсыз. Яғни оппозицияның парламентте бірте-бірте жойылғанын көресіз. Қазіргі парламентте отырған үш партияның біреуі ең ірісі, басым бөлігін алып отырған Нұр Отан, қалған екеуі декларативті партиялар. Былайша айтқанда, өзінің сайлау науқаны кезінде Нұр Отанға дауыс беруді, президентке дауыс беруді насихаттайтын партиялар, былайша айтқанда. Бұл тұрғыдан келген кезде Қазақстанның парламенті шынайы демократиялық қандай да бір тетіктерді пайдаланып, билік басындағы адамға қарсы сөз айта алатын дәрежеге жетеді деп ойлау қиын. Біз Қазақстандағы жағдай бойынша қырғызстандық саясат талдаушылардың пікірін ұқтық. Анткені бізде мына 2013 жылы конституция өзгеріп, президенттік басқарудан парламенттік басқаруға өттік дегенменен, парламенттік басқару системасында өте албай ақсап келеміз деп айтпай, анан Қазақстандағы бұл өзгерулерді қандай қабыл алды біз саясаттанушы Алмаз Ахматалиев тұқсақ? Қырғызстандың шартында деле, мұндай ашық айқын білініп қалды. Мұндай бір система түзіліп отырды да, сыртқы келбеті бойынша, формасы бойынша парламентаризм. Шынында демократиялық жол арқылы бір адамдың, бір кландың билігі ұлана береді. Батыстық, либералдық партиялардың айтсы болады. Бізде парламенттік система болып отпайы, бізде мына көп партиялар қатысып отпайы. Саяси конкуренция болып отпайы деп қойып, практика жүзіне келгенде бір еле күш, бір еле саяси топтың қызықшылығы ғана ішке шығады. Менің ойымша Қазақстанда бұл андан да қатысып болады, себебі біздікіндей саяси конкуренция жоқ та бүгінгі күнге шейін. Нұр Отан дағы да бір 15-20 жыл дағы да негізгі саяси күш болып қала береді. Ертең президент деген жалғыз адам да, егер ошол азыркы кармуктарын калтырып койсо, анда кандай адам келет, анын жеке эмеси кандай болот, позициясы өзгөрүп кетсе эмне кылабыз? Партия, парламент бул жагынан кичине стабилдүүрөп. Ага чейин анан ошондой бир партиянын уже бир өзөгү пайда болот, мисалы мына Единый Россияда сыяктуудай. Анан кийин алар болсо өзүнүн атасы болуп калган, улуттун атасы болуп калган адамдын кызыкчылыктарын коргоп бергенге жарайт деген ой менен жазып атат деп ойлойм да. Бұл қырғызстандық саясаттанушы Алмаз Ахматалиев болды. Қалмырза, бір жағдайда мына Қазақстанда президент егер міндетін атқара албай қалса, орду сенаттың төрағасына спикерге келеді, уақытылы атқарады. Ушул эле сенатқа президенттің қызы Дариға Назарбаева алып келішкенде, мына ушинтип мұраскерлікке даярдап атышат дешкен эле да. Бирок мына жаңы өзгөртүүлөр аны жокко чыгарды ошондо же кандай? Же болбосо айрымдар айтып аткандай Назарбаевдин азыркы кармуктары менен башка адамга президенттикке келсе, ал баары бир Назарбаевдай кадыр баркка ээ эмес. Ошон үчүн азыркы кармуктарында президентке келсе аны башка күчтөр укпай коюшу мүмкүн депчи. Жаңа мұрагерлік мәселесін қайта-қайта көтергенде, Дариға Назарбаева қатысты да мәселе көтерген кезде бір нәрсені түсіну қажет. Қазақстан Орталық Азиядағы көршілермен салыстырған кезде бөлекше саяси, экономикалық, қаржылық топтар иелік ететін мемлекет. Қазақстандағы министрлік басқарып отырғандар, аймақ басқарып отырған әкімдер, президентке жақын топтар, қаржылық, экономикалық топтардың жетекшілері, беделді адамдары, өте ауқатты адамдар, өте бай адамдар. Қазақстан жағдайында ел, егер расында да дәл қазір Нұрсұлтан Назарбаев әлдегімді мұрагер етіп алдын ала жариялайтын болса, ол мұрагердің Назарбаевтан былай жатқан кезде ұзағырақ өмір сүретініне күмәнім бар. Егер дәл қазір біреуі сөйтіп жариялайтын болса. Сондықтан өте күрделі мәселе. Бұл жерде Қазақстандағы саяси, қаржылық, экономикалық топтардың қандай да бір мәмілеге келуі, нақты бір тіптің қазіргі жағдайда тіпті Назарбаев ұсынған болса да, нақты бір кандидаттың төңірегіне топтасуы өте қиын нәрсе. Сондықтан дәл соны сезгендіктен бе екен, кім біледі Назарбаевтың бұл мәселені көбіне айналып өтетіні, және ешқашан
қандайды бір адамға соңғы ширек ғасыр ішінде ишара қылмағанда сол себепті ме деп ойлаймын. Чоң рахмат Калмырза, біз үшін менен теке қаршы беруізді жиынтықтайбыз. Біз Қазақстандағы конституциялық өзгөрүүнүн натыйжасындагы маселелерди талкууладык. Биздин студиябызга келип Казактыктын Казак кызматынын журналисти Калым Бокаш катышты. Казак элине тынчтык, өсүп, өнүгүү каалайбыз. Биз жана дүйнө берүүсүн мен Али Токтокунов алып бардым. Саламатта калыңыз.